Рахмат, рахмат. Бул болсо жарашабы экен, а? Калпак кийгенимди көрүп алып, бирөө интернетке чыгарыптыңар, дагы үйлөндү десе элем эртең. Келиңиздер, конкурсту улантабыз. Алдыңыздарга кыргыз сатирасында дагы бир чоң орду бар биздин жакшы көргөн агайлар. Ыйлап аткан бала кимдики? Ушул биринчиси эмес да, ушул кимдики? Неме, Аяш деп коем да. Мындай да, мына сатира ойноп атканда ушул аябай отвлекать эте берет да. Ыр болсо кете берет. Анан балдар баягында ортодо кыйкырып берсе, эми бала да, жаш бала да любой убакта кыйкырып бериши мүмкүн. Жаш бала эмес, жинди болгондо биздин ырчылар кыйкырып берет, деп кыйкырып берет го сахнада. Ансыңар кыйкырып бериши, ошон үчүн бир аз алаксып турасыздар, э. Кыргыз сатирасында өзүнүн чоң орду бар. Жогоруда Рахман агабыз айткандай, мархум биздин агайыбыз, биздин устатыбыз Дөөлөт Мадымаевдин уулу сахнада Канат Мадымаев, кол чабуулар менен келиңиздер. Эй, азамат. Рахмат. Ассалому алейкум. Минута аз, туугандар, ошого байланыштуу, кечиресиздер. 2019 жылы мархум Рахман Разыков агайыбыздан мага телефондон звонок келди. Кийимим чоң келип калды. Алло десем, ар бир айдын алтысы долбоорун кайра баштадык, ошол долбоорго келип алам деди. Бардым, биринчи концертте выступать эттим, экинчисинде агай, мен жашмын го, ырдасам дагы болобу десем, агай монтет. Жок, кана, сен ырдасаң болбойт. Сен ырдасаң Абдылда менен Борончу кошуп каласың дейт. Анан Абдылдаевич да мен эмне деп ырдады экен деп ушундай карап туруп ютубту бассам, Абдылдаевичтан баштады. Буркурап бозтой бербели сезимдери дейт. Борончу Кудайберген эмне деп ырдады экен деп аны ютубтан койсом, Борончу абам баштады. Издей берем тааныш үйдөн, издей берем көчөдөн, караныңды жоготтум. Ох, ичим ооруп кетти, кечиресиздер. Ушул Борончу абамдын ушул ырдаган ырын уккан сайын тууп аткан эшик оюма эле келе берет да. Мен көргөм да, кечиресиздер, туугандар, ушундай корону карасам, жана тууп аткан эчки баштады. Деди. Ар жакта мага окшоп теке карап турган экен, теке баштады. Атанын баласы деп оруңуздарга алып, Кудайга шүгүр, той жакшылыктарга чакырып атасыздар, насиптеш болуп атабыз. Ошо тойлорго тамадачылык кызматтарды кылып атабыз, Кудай кут кылсын. Ошондо тойду тиги башта, бул башта деп атканда 80, 90, 100 жашка чыккан кемпирлерди алып келесиздер да. Ал деле жакшы ниет, төрдөгү 2 жашка дуа берип койсун деген катарычы. Бирок ошону эртерээк эле алып кирип отургузуп коюңуздарчы, сиздерден суранычы. Эми баштайын деп атсаң, жана кемпир баш кетет ошо. Деп өзүн арчып коет. Эки жеңе мен бакканмын деген. Жүрүң, жастар, жастар. Бир антракт болгондон кийин жана жеңе айнып калган. Көк жүгүнү, көк жүгүнү. 12 столду бир кылып жана чоң энем калып кеткен. Ата журт жамаатынан аксакалдаш туруп, абаларга сөз кезеги. Келиңиздер, аба десең, аксакалдар дал ушул жерге карамайт дагы абалары. Кайра микрофонду алсаң, мунун тешиктеринен нан, сабиз, алибия. Дасторкондорду жайнатасыздар, Кудай кут кылсын, э. Ошто береке бар. Балыктарды коп коет экенсиздер, балык турат го. Анысы мейли, гриль коп коет экенсиздер, гриль амып турат. Бир мас келет дагы муну жулуп кетет. Бир мас келет дагы муну жулуп кетет. Куйругу калат мындай болгондо. Бар болуңуздар, Кудай кут кылсын. Бийчилерди заказ кыласыздар, андан сурап деле койбойсуздар. Ачык бий бийлейсиңби, жабык бий бийлейсиңби? Жок, төртөө келет, жүнүн чала тытып койгон тоокторго окшоп. Ата журт жамааты төрдө отурат да, бийчилерди ушундай жөнөтсөң, Экөө ата журт жака барат дагы баштайт. Мына алмаштырат анан. А болбой калды деген. Аксакал о эле. Алиме алар сүйүнгөндөн эмес, суктангандан эмес, уялгандан бири бирин тиктешет. Той жакшылыктардын үстүндө жүрө эле туугандар. Келиңиздер, азыр мен силердин алдыңыздарга ушул убакытка чейинки экс-президенттер келип олтурат, мени урматтап, куттуктап, сиздерди сыйлап келип олтурат. Алдыңыздарда алгач ирет аял үйдүн куту дейт, Роза Отунбаевадан баштайбыз. Кол чабуулар. Жүрөгүм эле кейип атат. Себеби мен Рахманды сүйөт элем. Айрыкча мойлосу абдан жакчу. Саят эле да. Жаткан жери жайлуу болсун. Мен көп келжиребейин, кийинки сөздү берели. Рахмат иштерге. Урматтуу мекендештерим, мына мамлекет Ош оңолуп атат. Мен бир нерсени ачык айтып коеюн. О Дөөлөт аң Кара Кулжадан болгон, жердешим болот. Колдоп койгула. Макулбу? Кимде ким Мадымаевди колдобосо, давай чык эшикке. Мен азыр келем. Саламатсыздарбы, мекендештер? Өлкөнүн өнүгүү жолунда бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, баарыбыз ынтымакка келели. Ордолу Ош шаары оң болсун. Рахмат. Кайда жүрсөң, кайда болсоң. Ох! Башым эле ооруп атат. Не? Шиштагы 10 грамм эле майдан уршаңыз. Мен ачык айтып коеюн. Мен агынан ичем. Тынар ичпейт. Аялынан коркот. Колдоп коюңуздар, айланайын алтындарым, күчүктөрүм. Мен кийинки сөздү берип коеюн, уят. Мен ачык айтып коеюн. Криминал деген биз кыргызда болбошу керек. Коррупцияга жол бербейбиз, мен ачык айтып коеюн. Кимде ким Мадымаевди ар бириңер оң колуңар менен петричка койбосоңор, колуңарды сындырып коем. Каныбек! Каныбек дейм. Ар бир кыргыздын эркеги 10 балалы болсо, 2 миллион берем, айтып коеюн. Сага дагы тиешелүү. Макулбу? Тынар каерде жүрөт? Чакыр. Тынар. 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 Тынар дейм. Чакыр. Чакыр тез-тез. Мен силерге ачык айтып коеюн, коррупция кылбагыла. Ар бириңер мыйзам чегинде жооп бересиңер, ачык айтып коеюн. Макулбу? Тынар дейм. Көзүн оём азыр. Кана, бери кел. Каякта жүрөсүң? Учурашпайсың, кошо жаткансың. Так, стоп. Сен мыналарга баш көз болушуң керек. Макулбу? Кызыл шортиң каякта? Санжарда. Баш көз болгун. Макулбу? Мен өз колум менен өзүм көзөмөлдөйм. Силерди мен колдойм. Көзүңү чукулам, айтып коеюн. Көзүңү чукуп, шымыңы шыпырып коем, этият бол. Макулбу? Давай, ишти кылгыла. Канат Мадымаев кол чабуулар менен. Неме, Канат, неме, мыногу бул конкурс, а? Конкурстан бүтөтүк, а? Неме, Бишкекке барып турасыңбы? Через Жалал-Абад өтөсүң, а? Так что Канат Мадымаев кол чабуулар менен. Сен мен өкүл баламсың го, мени эмне чуркатып атасың? Тынарды таап кетесе, мен да чуркап кетип калдым. Мына мен өзү өкүл балам болот. Тойда конвертиңи бербесең керек, ошон үчүн жүк аткан. Эме, Тынар аке, Каныбек аке, сиздерге өзүмдүн жеке үй бүлөмдүн атынан ыраазычылык билдиремин. Сиз супер кудул болгонсуз буга чейин. Ошол мага дагы жугумдуу болсун, аке. Анан мархум менин атам Дөөлөт Мадымаев дал ушул Рахман Разыков агай ушундай фестивалды тирүү көзүндө уюштурганда атам супер кудул наамын алган экен. Ал убакта 31 жашта болчу. Азыр мен 30дамын, тууган. Анда Канат, анда сага кийинки жылы берет экенбиз анда. Канат Мадымаев. Рахмат, кол чабыңыздар. Рахмат.